Барыңыздарға салам. Менің атым Адамбаев Бектур, 28 жаштамын. Само ел аралық адам өнөктүрү борборунда иштеймин. Ош шаарынан келип турамын бул проектке. Негизи бул жерге келген себеби аябай ырдаганды ошол өзүмдүн өнөрүмдү сиздерге кыргызстандыктарга тартуулагым келет. Ошон үчүн бул проектке келип жатамын. Сиздерден өтүнүч, мени колдоп турсаңыздар, өздөрүңүздөрдүн үйүңүздөрдө мен колдон келишинче бүт аракетти жасайм буюрса. Бул проекттен биринчи негизде мен өзүмдүн ошол ырдаган талантымды өстүргүм келип атат. Анан кийин бул жүрүлөр аркылуу бүт ушул асман проектин организаторлор аркылуу өтө чоң деңгээлге жетким келип атат. Бул ишти профессионал деңгээлде аткаргым келет. Какой интересненький. О, кутмандуу күнүңүздөр менен. Менин атым Аданбаев Бектур. Ордолуу Ош шаарынан келип турамын сиздин алдыңыздарга. Рұқсат берсеңіздер, азыр Валерий Меладзенің «Я не могу без тебя» деген әнін арнап бермекшім. Вниз по небесной лестнице, обернувшись облаком, опускался Бог. Ты посадила деревце, я его от холода еле уберу. Я за нелюбовь тебя растил давно. Ты же за любовь меня прости. Я не могу без тебя, я не могу без тебя. Видишь, куда ни беги, все повторится опять. Я не могу без тебя, я не могу без тебя. Жить не люби вопреки, и от любви умирай. По небесной лестнице, обернувшись облаком, опускался Бог. Бектур, азыркы учурда эмне менен алексиң? Мен жеке ишкермин өзүм негизи. Ырдоо бул хобби сыяктуубу? Хобби сыяктуу. Бирок да любитель деп турат да? Бектур, ырды туура эмес тандап алган жоксуң го случайно? Мындай кыйыныраак ыр эмеспи сен үчүн? Болушу мүмкүн, бирок бул ырды өзүң тандадыңбы? Өзүм тандадым, анан кийин ичимден ырдаган аракет кылдым да. Жүрөктөн, жүрөктөн. Хорошо, уктуңбу 2-3 жерине ритмикага түшпөй калганыңды? Ооба, бир аз өзү негизи ошо ритмде проблемам бар менинчи. Бул жака эми профессионал болбогондуктан ошол ритмге бир аз түшө албай кыйналат да негизичи. Бирок ошонун үстүнөн обязательно. Молодец, сразу же дароо эле проблема бар деди. Ачып айтканым. Болуп калышы мүмкүн, эми билбейм, эми а так кээ бир консерваторияларга караганда жакшыраак дайым дегендер да болбодубу бизде? Кээ бир байкелер. Так, Бектур, хорошо. Ты переволновался, что ли, да, прямо в моменте? Да, есть такое. Прям фальшивить начал, и аж я... У меня было такое ощущение, как будто я сейчас фальшивлю, меня аж чуть передернуло. Блин, я даже не знаю. Доверюсь, наверное, профессионалам, поэтому мой голос будет последним. Ну давайте, профессионал, говорите. А, да. Бектур, сиз биринчиден мен сиздин стилиңизди, образыңызды өзгөчө баса белгилеп кетким келет. Себеп дегенде чач жасалганыңыз, мындай кийингениңиз, сакал баарын эле сонун төп келишет экен да баардыгычы. Мага окшош экен да бир аз. Анан сиз мындай образ менен мен эми кандай десем кеңеш катары эле эмес, оюм да, менин оюм. Мындай образ менен сиз мисалы үчүн мүмкүн актердук жагы, актердук чеберчиликке бир курстарга барып туруп, мүмкүн актердук
туда сынап көрсөңүз бү деп ойлоп атам да, себеп дегенде кинолорго ушундай сиздей болгон мындай кызыктуу персонаждар керек болот да. Вот ошондой да, а ырдаган жагынан мен азыр чын эле айтканда мындай жүрөгүмдөн ырдадым деп атасыз, бирок мен негедир ошол жүрөгүңүздөн ырдап атканыңызды сезе албай койдум да. Анан чын эле техника жагынан дагы кичине кыйналып кетип аттыңыз, фальш чыгып кетти дегендей, ритм жагынан кетип калды дегендей, эми бул ошондой болуп калды. Анан андыктан мен сизге асмандын алкагында жок деп айтам да. Бектур, сиз жеке ишкер болсоңуз, бул проектке эмне үчүн келдиңиз? Бул проектке ошол мен негизи караокечникмин да. Караокелерде ырдап, анан кийин Бишкекте ошто бүт караокелер кыдырып чыкканмын, анан кийин ушул үрүйүндөн өсөйүн деп негизи ошол максатта келгем да. Сиздерде профессионалдардай жаңы илим алып, билим алып, деңгээлим көтөрөйүн деген максатта келгем. Бирок бул проект өзүңүз билесиз да, конкурс катары кетип атат. Ошондуктан бул жакта сиздин атаандаштарыңыз аябай күчтүү-күчтүү ырчылар бар да. Ошолордун арасынан музыкалык деңгээлиңиз кичине баягы любительский уровеньде болгон билинип калып атат да. Ошондуктан ар жака сизге дагы көп үмүт берербей эле, мен азыртадан эле жок деп айтам. Бектур, мен дагы коллегаларыма кошулам. Стилиңиз жакшы экен, буюрса баягы эми сахнадагы сулуу адамдар сүйөт, ал жагынан проблемаңыз жок экен. Болгону ушу вокалдык жагынан эметип койсоңуз, бул дагы баягы физкультурадагы деле нерсе да, вокалга барсаңыздар болот. Эми мен өтө баягы ошол жака кетпей эле койдум, эмне үчүн өзүм деле көп толком вокалга барган эмесмин. Бирок мынакей адамдарды билем, мырда башташканын билем, азыр кайсыл деңгээлге келишти. Ошон үчүн эгерде чындап эле ушул жактан өсөм десеңиздер, анда бир эле проблемаңыз бар экен, ушу баягы ритмика, вокал жагынан барып койсоңуз эле, мне кажется, бир определенный убакыттан кийин ошого келесиз. Мен да атлетикага каршы азырынча жок деп айтам, канчалык менден симпатия болсо дагы жок деп айтайын. Бирок буюрса кийинки долбоорлорду көрүшөбүз. Чоң рахмат баарыңыздарга. Эми учурдан пайдаланып мен Кайрат байке кайрылып кетсем мүмкүн болсо. Кайрат байке, мен сиздин талантыңызга мындайча айтканда өтө чоң баа беремин. Ошол сөзүмдү атайын, сизге айтайын деп дагы мүмкүнчүлүк пайдаланып жүргөм да. Мүмкүнчүлүк издепчи. Баягы Голостогу Simply the Best ырдагансыз го. Ошол жерде ырдап атканда Дима Биланды креслосунан тургузуп ушунчалык баягы ырахат алган, ошого Дима Биланды ошол үрөйүнгө жеткизгениңиз үчүн мен дагы сизге чоң таазим айтам. Мен айткым келген нерсе, ошол кайфты Дима Биланмен кошо мен дагы постоянно алып жүрөм да, күнүгө наушниктан угуп отургандачы. Рахмат. Возможно, да, я не показал свой потенциал. Наверное, переволновался. Наверное, потому что это были мои первые съемки перед камерами, да, перед зрителями. Но я знаю, что могу на большее, способен на большее, да. Конечно, мне сейчас очень плохо. Я вообще, если честно, не ожидал, да, что 4 нет будет. Ну, что поделать. Бектур, не расстраивайся, мы тебе желаем удачи. Спасибо. Самое главное, спасибо. Ты уже победитель для самого себя, что да. Ты приехал сюда сдалека и прошел такой огромный путь. Это уже победа. Спасибо.